Туугандар, ассалому алейкум, амансыздарбы? Бул видеону максималдуу түрдө группадан группага таратып коюңуздар, туугандар. Срочный видео. Аман инибиз мындан бир ай алдын операция болгон экен. Кыскасын айтканда, 2008-жылы туулган Аман инибиз мүчөсү жок төрөлгөн, табарсыгы жок төрөлгөн. Кыскасы, ошондой болуп, табарсыгыны операция кылыптыр. 2 миллион сурашкан экен. Бир ай алдын 1 750 000 берип, операция кылдырып, 250 000ге тыйын жетпей атыптыр. Азыр Москвадан бери 60 километр, Электросталга жетпестен азыр мен видео тартканы келдим. Наргиз эжеге берелик, апасы, эжебиз өзү кененирээк түшүндүрүп берсин. Айлыгым жетпейт дейт. Ушундай кылып элден жардам сурап операция болуптур, дагы бир фонддордон алып акча. Эже, саламатсызбы, кандайсыз? Саламатсыздарбы, ассалому алейкум, кыргыз элим. Мен Жолдошова Наргиза. Жолдошев Аман 2008-жылы төрөлгөн, тубаса табарсык жарылып төрөлгөн. Экстрофия мочевого пузыря деген диагноз. Бул диагноз миллиондон бири төрөлөт экен. Москвада ошо Рыдин Юрий Эдвардовичке кайрылганбыз, үч этаптуу операция болот деген. Кудайым буюрса, ошо элдин жардамы менен, фонддордун жардамы менен, татарлар жардам берди ошо 1 миллионду. Ошолордун жардамы менен биринчи операциясы өттү. Тилекке каршы, операциябыздын акчасын толук төлөй албаганым үчүн кайра сиздерге кайрылып, жардам сурап атам. Эже, мен бул жака Сбербанк карта номерлериңизди ылдыйга коюп койдум. Эмне деп чыгат тергенде? Наргиза Болотбековна деп чыгат, отчеством чыгат. Көбү ошо Болотбековна дегенди эмне кылып алып, башка бирөө экен деп дагы эмне кылышат. Анткени фамилиям чыкпастан биринчи Наргиза Болотбековна деп туруп, анан Д деп чыгат. Эже, Алла ыраазы болсун, чынында Аллах Тааланын бул сыноосу. Ооба. Өзүңүз жалгыз бой эжебиз өзү эки баланы тарбиялап, Аман инибиз бул жерде негизи баспайт экен. Быйыл тогузга көчтү дедиңиз, эже? Тогузунчу класска. Ушундай кылып табарсыктардан чыккан баягы суулар бул жака топтолот эми. Бул жака памперс менен дедиңиз азыр. Азыр памперс кийбей калдык. Мурда памперс менен, ушу 15 жашка чейин биз памперс менен чоңойгонбуз. Азыр, кудайга шүгүр, ушу операциядан кийин монтип шлангилер менен турабыз. Азыр бул шлангилер дагы, буюрса, акчабызды төлөп бүтсөк, алынат бул шлангилер дагы. Алла ыраазы болсун. Эжебиз үйдө бекер отурбастан, иниси карап калат дейт. Эжебиз ночко ишке барып, ошол жерде иштейт экен, Ногинскийде. Алла ыраазы болсун, эже. Карта номерлериңизди коюп койдук. Кайдыгер эмес, бир туугандар, мекендештер акча которушуп, жардам берип коюңуздар. Бул ыхсандар адамды өлүмдөн сактайт дейт, эми бөдө кырсыктан сактайт. Акча чыгарыңыздар, туугандар, акча чыгарыңыздар. Мен өзүм, мына мен пример болуп берейин. Негизи акча чыгарып туруш керек, тапкан акчалар. Эже, аз болсо дагы көптүн катарында коюп коербуз. Алла ыраазы биздин Кыргызбай каналыбыздын атынан, иншалла. Алла ыраазы болсун. Мен мына баштап бердим, туугандар. Эми өзүм баштап бербесең дагы кыйын экен. Мына колдон келишинче максималдуу түрдө группадан группага таратып, эжелердин, эжебиздин өзүнүн карта номерлерин койдум. Мен айтып коеюн ушул видеодо, мага эч кандай бир тыйын, бир копейка акчасы түшпөйт. Ээсине, точкасына акчаңыздар жетип барат дегендей. Эми ишенбегендер, чалгандар дагы болот экен. Жок, чалса көрсөтөм. Эмне, чалып, баягы товарысын көрсөтө албайбыз да видеодочу, анткени Ютуб уруксат бербейт. Ошон үчүн страшный экен, ооба. Личкама чыксаңыздар, көрсөтөм. Сүрөтүн эгер. Тартынбаңыздар. Бирок ар ким ар кандай кылып, жанагынтип шылдыңдап чалгандар да бар. Эже, сабыр берсин. Эми андай акмактардан койгула, антпегиле, туугандар, антпегиле. Жөн берсеңер, жөн бергиле, ачыгын айтайын. Анан жөн эле чалып, сүрөтүн көрбөсөңөр деле, которсоңор, мен көрдүм уже, мага ишенесиздер деген үмүттөмүн, чынын айтайын. Сүрөттөрүн баарын көргөзүп болуппу, эже, примерно? Бул жерде Китебиңиз бар эле го азыр, китеп. Жок, ал эме, ал жана эмненики, сүрөттөрү азыр бар, мынакей. Өтө жестко, чынын айтканда. Документтерибиздин. Эжебиз өзү канчанчы топто майыпмын дедиңиз, эже? Үчүнчү топ. Үчүнчү. Эжебиздин колу ооруйт экен. Аллах Таала шыпасын берген болсун, туугандар. Мындай кылып Ютубка чыгып акча сураш өтө кыйын нерсе, чынын айтайын. Күлүп шылдыңдабастан, колдон келген жардамыбызды берип. Баягы Ушул эжебизди иштейт десе, кээ бирлер туура эмес түшүнөт экен. Мен Электростальда, ушу Вайлдберристин Вайлдберриз. иштейм. Вайлдберриз иштейт экен, ооба. Ночто иштейт десе, башкалар башкача ойлоп алып чачат Тобо экен да. кылдым, тобо кылдым, тобо кылдым, койгула. Мынакей, төрөлгөн монтип таш чыккан. Бул баягы сүрөтү, ютубка эч нерсе болбойбу? Жок. Ушундай болчу. Кыскасы, ооба. Личкама чыксаң, көрсөтөм да, сүрөттөрүм баары бар, данныйларым баары бар. Эже сабыр берсин, кудай кааласа, бул дагы бир сыноо. Биздин кыргыз элибиз, буга чейин мен чыгарган видеолорго чынында реакция кылып, акча топтоп жардам бергенбиз. Көп нерселер болуп атат. Мына, буттарынга темирлерди коюшту, мына протездерди, кудай кааласа, жакын күндөрү чыгарам. Ошолор ооруну жеңип келип, кайра Москвада иштеп атышат, иншалла. Туугандарым, Ооба да. биримдикте бололук. Группадан группага таратып, жок дегенде комментарий жазып, намаздарда дуба кылып коелук. Аман энебиз айыгып кетсин, кудай кааласа, мына эжебиз карыздан кутулуп алсын. Мына ушундай даимий түрдө, негизи айына 50 000ден нарак берагында лечениялар болот экен. Анан мени көптөгөн бизнесмен агаларым көрөт, чайханалар көптөр тартып жүрөт, мисалы, ошого окшогон агаларым мага байланышка чыксаңыздар болот. Кааласаңыздар, эжеми номерлерин коюп койгонмун. Мындай айына чыгарып турсак дагы жакшы болот. Ушу жардам берип коелук, жардам берип коелук. Мейлиңиз анда, эже, кудай кааласа. Алла ыраазы болсун Ооба, сиздерге бул да. күндөр дагы өтөт кетет. Биздин мекендештер көңүл кош карашпайт, кудай кааласа, жардам болот. Ишиңиздерге ийгилик, туугандар, жардам берип коелук. Ар кайсын түшүнүп түшүнбөстөн жазбайлык. Москвадан бери 60 километр бери келип тартып атам видеону. Ушундай видеолорду тартып чыгарсаң дагы, элдер жаман көрөт да. Сен өзүңө топтоп атасың бакчаны депчи. Мен үстүнө кудай турат, мен ушуга чейин бир копейкасын илешкен эмесмин, жебейм дагы. Анан мындай видеолорду тартканда, негизи ар бир видеонун түбүнө өздөрүнүн карта номерлерин коем мен. Ишиңиздерге ийгилик. Анан кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелер болуп калган болсо, Сүйүн агам номерлерин коюп койгом, до конца айдайт. Келгенден кийин 3 ай коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшере берет. Кенен кесир альфарттар менен чыгып келесиздер, туугандар.